Assalamu alaikum Oşkovardın görүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандастар, балбандар. Биз бүгүн Ноокат районунан чыгарылышыбыздан таз бул чыгарылышта силерге Ноокат районуна караштуу Насирдин Исанов айылдык аймагынын Чечтөбө айылынан салам айтабыз. Чечтөбөдөн Асамидинден бир келишкен мындай сындуу бир тез күчтүү ат сатууга чыгат экен. Өзүңүздөр байкагандай эле Асамидинде жакшы аттар чыгарып жүрөт. Бул чыгарылышта кандай ат келди? Сиздер менен чогуу угулабыз. Топто Сүзөм деген ат чыгат экен. Кандай ат болду эми маалыматына жашы дегеле болгон маалыматын сиздерге жеткирип бөлүшөт. Бизден алыстабаңыздар. Атты байкаңыздар туугандар. Жоон жолпу келген жеңил курчат сатууга чыкмакчы. Асамидин, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшыка келдик. Ден соолук жакшыбы Асамидин? Иштер жакшыбы? Өзүңүз жакшысызбы? Аттын өтө бир серьезный учам деген ракетасы келип калыптыр буйрус, а? Зор курабайыр келди ака. 5 кашка. 5 кашка. Кыргыз жылкы, кызыктар, туяктар таза. Таптаза. Бою канча чыгат аттын? Боюн ака 63 өлчөп алды. 65 эмес, 63 өлчөп алат алган адам. Өлчөп койдум ака. Кабактарыны тартып коелучу мына көкүрөктөрүн. Атаман деген ат келди, Расул ака. Покличка Атаман кайман аты. Атаман деген ат. Туяктар таза. Таптаза. Кыргыз жылкы дедиң. Боюн 63 өлчөп алат. Жебичи мына териде турат, жылтырап жаныбар. Жебичи 4 тазыгы ден соолугуна жооп турат. Калбан ат экен, чатка аяктарда мындай кең. Өз жоон жол болгону менен какканында кетип атат. Ооба ака. Зор ака. Кана бир мыты чабандас бир кагып койчу. Мына ат. Өзүңүздөр байкаңыздар. Үн менен эле окшойт жаныбар, а? Үн менен ака, ооба. Токтотчу чабандас, чаңы түйүрдүң аттын мүчөлөрүн тартайлычы. Токтотчу ушундай бир тегеретип тартайлычы, мына арка алдыны, мына байларын да тартайлы, чатка аяктарыны. Үстүлөрү кандай аттын? Үстүлөрү пол арасында. Калабы? Эми аттын Атамандын не себептен Атаман болуп калды? Эми ака Атаман деп мага келди, Расул ака. Атаман деп келди. Атамандын улагы, үйүрү кандай болду эми? Үйүргө коюп баптыр ака, улагына жооп берем, Расул ака. Улагына жооп бересиң? Жооп ака. Улагы жооп деп келди. Келди ака, жооп. Кандай улактарга салынып чабылып турат эми? Торпок улакта жүргөн, Расул ака. Торпок улакта жүргөн. Торпок улактын аты. Торпок улактын аты. Ат көрүнүп турат. Азыр эми Асамидин улактарда тынбай улак болуп атат, эки күнүн биринде эле. Ар бир айылдарда тауып келип текшерип сынап алса болот улагыны. Болот ака. Адам тээп иштебейби? Колго жоош, а? Жаш бала минсе мындай ылгап эме кылбайт. Атаманды толка чабыш керек экен, анда. Толка чабыш керек. Сууту келгенби азыр? Сууту келген, даяр. Даяр. Любой жыйында текшерип ала берет акчаны. Ат жаксы акчасын айт. Акчасын айт. Чабып көрө берет. Чабып көрө берет. Эми Атамандын баасын айтчы. Атамандын баасын келгенде карап, Расул ака, жарым миң коет. Келген баасына карап туруп. $4800 ака. $4800. Нелерде тебеленген жерлер дагы көп экен, а? Ооба ака. Бут такшалып бүткөн окшойт, а? Бүт тебеленип. Ооба. Каттуу кирип чыга экен жыйындарга. Жыйындарга общем каттык барат экен ака. Общем каттык барат. Өзүбүз бир экс калып көрдүк ака. Текшерилди. Ооба, Расул ака, жашын айттык, а? Дагы айтып коелучу чыгарылыштын акырында болсо. Экалсы ака 5 жашар. 5 жашар. Ооба. Жактарына бут чакты. Мынеке туугандар, Атамандын баасы айтылды, жашы айтылды. Калган маалыматты экранда номерлерден аласыздар. Пауротторунан көрүнөт ака. Бирөөлөрү дагы экен, а? Номерлерди айтып өт Асамидин. 508 менен 73 6005 номер менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды шуну менен жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, лайк басууну унутпаңыздар туугандар.